Салам, достор, кандайсыздар? Сиздер менен мен, Мира. Мен сиздерге азыр телефонду эки, бир эле экранын экиге бөлүп кантип иштетебиз, ошол жөнүндө көрсөтүп бермекчимин, достор. Мындай кылып, мисалы, бул жактан дагы программа иштеп атат, бул экрандан дагы программа иштеп атат, ошол жөнүндө көрсөтүп беремин. Ал үчүн биз эмне кылышыбыз керек? Ал үчүн биз, мисалы, телефон, мына, биринчи программаны ачайын. Мынакей, биринчи программаны ачтым. Эми мына ортоңку тоголок, менюдан до конца чыкпай, ушу ортоңку тоголокту эле басып коебуз. Мынакей, кайра экранга келди. Эми экинчи программаны ачайын. Экинчи программаны дагы ачтым. Буда дагы биз мындай тоголокту эле басып коебуз. Мынакей, чыктык. Эми мына жерде үч сызык турбайбы тоголоктун жанында, ошо общий менюга чыгат. Мындай приложениялар чыгып калат го. Ушул жерден биз мына тоголок, балка турбайбы үстүндө, тоголок болчу. Мисалы, мына жерде WhatsAppтын деле тоголок болуп, в болуп турат. Бул жерде дагы балка турат. Ушул балканы басып турабыз. Басып туруп, «Запуск в режиме раздельного экрана» деген басабыз, экинчи катарда турат. Ушуну басабыз, достор. Экраныбыз тең ортого бөлүндү. Эми биз мына экранды басып коебуз, мына приложенияны басабыз да. Мисалы, мынакей, достор, тең ортого бөлүндү. Ушуну чоңойтуп, мындай кылып, экраныбызды дагы чоңойтуп, кичирейтип, өлчөмүн нары жака, бери жака кылсак дагы болот. Мынакей, кайсыл жагын көбөйтүп, кайсыл жагын кичирейтесиздер, ал сиздердин ишиңиздер болуп саналат. Мисалы, мына бул жерде меники автопрограммада өзү иштейт. Бул Getlike, анан Инстаграм 777 деген сайт. Бул экөөндө тең бир экранга коюп алып эле иштей берсек болот. Ушул эле нерсени программадай эле эмес, мисалы, бир программаны жаап коюп, кийинкисин Ютубтан кино көрө берсек да болот да. Мисалы, мына окнону жабайын дагы, мен Ютубтан кино көрөйүн же болбосо Инстаграмга кирейин. Мынакей, Инстаграмга да кирди, достор. Главный мынакей, достор, эки экранга бөлүндү. Бул жакта Инстаграмга кирсем, эмнегедир Инстаграмдан иштеп атканына байланыштуу кирбей жатат. Ютубка кирип көрсөтүп берейин мен сиздерге. Бир тарабы мына Ютубка кирип атат, көрдүңүздөр. Мынакей, Ютубка кирип, ал программаны жандырып коюп, бул жактан ал программаны жандырып коюп, бул жактан иштей берсеңиздер болот. Бул жактан программадан иштеп, акча көбөйө берет, а сиз болсо зерикпей отуруп, бул жактан киноңузду көрсөңүз болот, достор. Мына ушул программалар сизге аябай кызыктуу болсо, акча тапкыңыз келсе, кино көрүп отуруп эле, анда сөзсүз түрдө описаниядагы WhatsApp номерге байланышыңыз, мен сизге бул программаларды үйрөтөмүн. Эгерде бул чыгарылышта чыккан видео жакса, лайк басып, каналымда подписаться болуп, комментарийге өз ой пикирлериңиздерди жазыңыздар. Рахмат.